Чыккандан баштап имам Аби Юсуф рахматуллахидин аталары ошол баласынын үйүнөн тамак жебей койгон. Анча жол экен, камыр туруш алып келсе, үйдө аяли нан жаап коюптур. Келип, ичкери келип айтты: «Эч ким жебей койду, албай койду», — дегенде, «Алып дагы муну ана такыбалык». Урматтуу Расул Акрам YouTube каналыбыздын катталуучулары, техникалык себептерден улам мындан ары биздин видеолорубуз Расул Медиа аттуу жаңы каналыбызга жүктөлөт. Андыктан жаңы YouTube каналыбызга катталууңуздарды өтүнөбүз. Каналга болгон шилтемени бул видеонун астына калтырабыз жана бул видеону да толугу менен ошол каналыбыздан көрө аласыздар. Жакында Расул Медиа жаңы YouTube каналыбыздан бул дүйнө жана акыретиңизге азык боло турган видео баян, таасирдүү окуялар, аалымдар менен болгон маектерге күбө болосуздар. Расул Медиа YouTube каналыбызга кош келиңиздер.